Алмаз Акунжанович, мына түндө Төө Ашууда калып кеткен жарандардан түнү менен кайрылуулар болуп атты да. Биз кышка даярдык боюнча даярбыз, даярбыз деп, бирок түндө миңдеген адамдар Төө Ашууда калып кетишти да. Жакшы, мына МЧС ошол жерде убагында иштеп атыптыр, бирок үлгүрбөдү да. Эртең менен барып жол ачылды. Ал жерде эң негизгиси кары картаңдар, жаш балалуулар түнү менен кыйналыптыр да. Эми ушуга тиешелүү министрликтерге тапшырма берип, кыш эми башталды, көзөмөл кылбасак, аябай оор болуп атат да. Мына азыр дагы кабар келип атат, дагы деле мына бир тарап ачылып, дагы деле миңдеген машиналар ошол жерде пробкада турат экен. Төрага, өзүңүз дагы бир протокол, тапшырма берип, ушуну көзгө алып койбосок, эл кыйналып калды түнү менен. Рахмат. Рахмат, туура айтасыз. Чынында Өзгөчө кырдаалдар министрлиги өз учурунда ишти татыктуу алып барыш керек. Бул боюнча протоколдук тапшырма берилет сөзсүз түрдө. Кайрылуулар көп, ал жердеги акыбалды көрүп атабыз. Биринчи микрофон.